Урматтуу мекендештер, мен кечээги кечинде Жогорку Кеңештин сайтына чыккан Конституцияны өзгөртүү долбоору боюнча өз оюмду билдирип коюуну туура таптым. Ушул долбоорго автор болуп калганымы мен кечинде соцсеттерден окудум. Мурдагы күнү Жогорку Кеңеште бир топ депутаттар Конституцияны өзгөртүү демилге тобуна кол топтоп жатышканын билдиришти. Мен парламентаризмди жактоочу катары ушул процесске катышуу ниетинде кол коюп бергенмин. Бирок кечээ Жогорку Кеңеште ушул топтун мүчөлөрүнөн мен долбоорду сураганымда, мага даяр долбоорду көргөзүштү. Мен дароо эле макул эместигин айттым. Бул сөзүмдү ошол жерде турган депутаттар да тастыктайт. Мен ар дайым парламентаризмди жактап келгем жана ушул позициямда турам.